Вы, наверное, слышали, наш коллега, депутат Атазов, с высокой трибуны заявил, да, о моральной стороне. И очень серьезные как бы обвинения в ваш адрес были озвучены. Скажите, пожалуйста, вот мы до сегодняшнего дня не услышали о вашей официальной позиции по данному вопросу, ни пресс-конференции. Как вы относитесь к моральной стороне данного вопроса и вообще, почему вообще такой вопрос стал с трибуны Жогорку Кенеш? Эмне себептен бул көтөрүлгөн? Сиздердин кесиптешиңиздер парламенттен көтөрдү маселени, ошол боюнча чек арадан чыгып кетти. Биз жоопту тактай алганыбыз жок, эгер чыкпаганда биз тактайт элек. Ошол жерде билдирүү жасап атат, прокуратура тарабынан 900 канча адамды мыйзамсыз жоопко тартты, 300 адам акталды деп атат. Бул фактыларды кайдан алган, биз такташыбыз керек. Көп билдирүүлөрдүн негизинде эмне себептен өзүнө карата куугунтуктоону мен тараптан болгондугун түшүндүргөн жок. Ал биздин, ал боюнча прокурордун, прокуратуранын тиешеси жок, сот аркылуу чечилип атат, билесиздер. Аны саясатчы катары сиз дагы жакшы билесиз. Кандайдыр бир заказ аткаруу максатында каралап кетти окшойт. Менин фамилиям аталган менен, маанисин тактап тыңдап уксаңыз, маанисинде башка нерселер сүйлөп жатат да. Если честно, я не услышала ответа в части того, что о моральной стороне данного вопроса, потому что очень много резонансных дел вообще связано с фамилией Матраимов, да, и вас как бы туда смешали. И вот меня это и волновало. Я хотела услышать более другой ответ, но, к сожалению, я его не получила. Я надеюсь, что вы по нему Сиз дадите. эч кыжалат болбоңуз, моралдык жактан мен жооп Кыжала берүүгө болбойм, даярмын. вы, пожалуйста, не Ал говорите адамдар менен кыжала жеке боломбу, болбоймбу деп. Так, знаете, неправильно выражаетесь немножко. Сурооңузга жооп берип атам, эгер туура эмес Ну, его не түшүнүп комментируйте калсаңыз, деген кечиресиз сөз, анда. да.